Давай, сонун болот, сонун болот. Забор бияка тартсын, могу забор до конца бияка чейин тартабыз да, ай, могу жерге чейин тартабыз. Бул жер эмне токтоп калды, Мирлан? Я. Болуп атат. Ооба. Алып атышат, анан керектүү немелерин, арматураларын, профилдерин алып алайын деп атат, калган. Все, болду, азыр алабыз. Тиги балага, арендаторго айт, могу эмени, решетканы моундайынан тоссун, түз тоссун да, мен до конца могу заборго чейин тосуп койсун, болду. Могу жерин оңдойт. Баардыгы бузулду. 11 объект баардыгы бузулду, э? Так, эми муну тездетип алыш керек да эми. Ооба, анда могу милициякана, э, ГОМду көчүргөнбүз. Так, муну, ооба, я чатырлары болбой калыптыр дейм. Кандай кылабыз? Я эмеге айтпайсыңбы, улан, кандай оборона? Оборона. Карачы, могуну оңдоп коюш керек да, уят да, милициягана ушинтип турмак беле. Эмеге айтпайсыңарбы? Я, ооба, сиз айтсаңыз, эмесин оңдосун, уят эми. Кантип тетиягын ремонттосун, чатырларын жапсын. Кара, могуну жамгыр жааса, жаан жайт да. Могуларчы? Я, а бул китепканабыз, э? Ай. Я. Шаардык китепкана. Ооба, шаардык китепканабыз биздики. Бул Ушуну да көчүрүп чыгып кетишибиз керек да. Ха, пока туруп турсун. Пока туруп турсун. Так. Бул Текебаевдики, а? Тазалаш керек да, эмчи. Таптаза уже көчүрүп кетиптир го. Алчуу катарын алып бүтүптүр. Наркын да алыш керек эми. Чекедеги алынат, анан Ооба. калганы биздики. Ооба. Анан могу жерде Палбан сарайы тазала дегенбиз, тазалап койгонбуз. А, тазаланды, көрүп кеттим аны келип. Да, мону так, значит, азыр биз Карл Маркс 2 күндүк иш бар, а? Бүгүн четвергпи? Четверг, жума ал жерде бүтүрөсүң. Субботадан бул жака түш анда. Дагы кайсы жер иштеп техникаларың? Кечээ Аношина менен Авиценнаны бүтүрдүк. Так. 244 менен ары немени бүтүрөбүз, ошол каналдын боюн до конца. И эме бар. Касымбекова. Кечээ Жаныбек Токоевич, Касымбек, здравствуй. Касымбекова эмне болду кечээ? Кечээ Иштедиңерби? Техникалар бир саат 3дөргө барып калды десеңиз, анан кийин 3дөргө бардыбы? 8-9га чейин иштедик. Бир крылосун алдык, азыр эң чоң мейманканага. Орунбек. Түнү берипсиң да техниканы. Стройкомпания кичине. Кана жанагы оборона? Биз зданияны бекер бердик. Жок дегенде шиферин алмаштырып, пластигин кагып койсун да, уят да. А, бул эменики жана Чолпон. Я. Чолпон Баетова эмес. Я. Чолпон Султанбек, Чолпон Султанбекова. Фамилиясы ким эле? Чолпон Алиевна, фамилиясы ким дейм? Султанбекова. Монда алабыз. Алейкум ассалам, ажеке. Так, монун астын кандай кылабыз? Базар болуп атат да, күндө базар. Я. Айран, сүт саткандарга бир нерсе бербесечи. Ооба. Береши. Так, могул жери ошол бойдон туруп калды. Суббота күнү эртең менен ошол жерге баштайбыз. Субботник кылабыз. Баардык техникаларды, сизде бүт теплону, водоканалды, баардык техникалар, сиз дагы, УГД, все техника. Өзү 20 шахманыбыз барбы? Дагы бир жерге барабыз. Жок, Жетиген токтот, болду. Жетиген токтоптур. Мен без моего ведома Жетигенге эчтеме бербе. Кийинчерээк, уже и так достаточно иштедик. Башка жактан да алсын да. Түшүндүңбү? Бүт баарын ушул жака суббота күнү ушул жерге ашар кылабыз. Түшүндүңүзбү? Суббота күнү эртең менен все здесь.